Ассалому алейкум, туугандар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Биз бүгүн Бишкек шаарынын чыгыш тарабы, Ысык Ата району, Новопокровка айылында турабыз. Ушул жерде төрт бөлмөлүү үй жана 18 сотук жери менен сатылып атыптыр. Азыр ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Негизинен Новопокровка айылында мектеп, садик, мечиттер бар, суу, свет бар, туугандар. И үйүбүз жөнүндө айтсак, мына ушундай көрүнүштө, тегереги ушундай тосулган. Документтер боюнча кызыл китеби, баары бар экен, туугандар. Бул үйүбүздүн алды жагынан көрүнүшү, туугандар. Мынакей, бул төрт бөлмөлүү үйүбүз. Бул жакта көмүркана жана складтар, туугандар. И бул алды жагынан көрүнүшү, алма бак и мындай үйүбүздүн алдынан чыккан суу, туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. И негизинен бул үйүбүз бир 3 сотуктай жерде жайгашкан үй, могу склад, кухнялардын баары. А бул жакта чоң алма бак, чоң пустой жер бар, туугандар. Эмне кааласаңыз, эгип сээп койсоңуз болот. Бул жакта биздин мал сарайы бар экен. И бул жакта навес. Мына ушундай көрүнүштө, туугандар. Оп, мына бир малыбыз мине чыгып атат. Так, ушундай көрүнүштө, туугандар. Үйүбүздүн ички тарабын көргөзбөгөнүмдүн себеби, кышкы суукта ээсин деле сыртка чыгаргым келбеди, туугандар. Негизинен үйүбүз союз учурунда курулган үй экен. Жери чоң, 18 сотук. Келип сиз жаңы үй курсаңыз керек. Негизи кимден ким сатып алса, жаңы үй эле салсаңыз керек деп ойлойм. И андан ары бул жакта бизде бир тандыр бар экен, туугандар. Мына үйдүн ээси кайсыл жактан экенин байкап койдуңуздар. Тандыр бар экен. Так, бир мынтип аралантып карап, сиздерге көргөзүп кое берейин. Мына, туугандар, бул навесибиз. И бул жактагы бош жерлерди көргөзүп коеюн, туугандар. Мына бул жака картошка сепсеңиз болот. И бул жакта мындай өрүк, алма бактар бар экен. Мына кошуналар. Бүгүн Бишкекте туман. Күнүнө жекшемби, число эсте калбай калыптыр. Алма бактар, туугандар. Айта кетчү нерсе, биздин участок, биздин үй эки көчөнүн ортосунда турат. Сиз бул жактан да бир кирүүчү жай кылсаңыз болот и ал жактан, үйдүн чыгыш тарабынан дагы, батыш тарабынан дагы чыгып кете аласыз. Бул участогубузга, бул үйүбүзгө 134-маршрутка Бишкек шаарынан келет, туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми баасын айтсак, үйүбүздүн баасыны 42 000 доллар деп атышат. Сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин экранга жана описанияга калтырам, туугандар. 42 000 доллар десе эле 42 000 долларга сатабыз деген эмес, бир аз арзандатуулар болот. Ошондо 18 сотук жер 2300 долларга айланып калат экен. Сотугу, бир сотугу 2300 доллардан айланып калат экен. Бизде Инстаграм жана Тик Ток баракчаларыбыз бар. Ал жакта ушул сыяктуу үйлөрдүн кыскача видеолору жайгашкан. Ал жака да кирип көрүп кетсеңиздер болот. Жана Телеграмда «Үй жер» деген группабыз бар, ссылкасын описанияга калтырам. Ал жакта жалаң үй алуучу жана үй сатуучу туугандар бар. Видеобуз жаккан болсо, лайктан басыңыздар. Кандайдыр бир ой пикирлер болсо, комментарийге жазып. Жума сайын бизде беш алты үйлөр чыгып турат. Ошол үйлөрдү өткөрүп жибербөөнү кааласаңыздар, подписаться баскычын басып кетиңиздер. Кийинки чыгарышка чейин, туугандар, саламатта калыңыздар.